Круто. Потому что мурун талдоо чеберин, бизнес насаачылык окугандар жазып атышат. Биринчи келгенде биз өзүбүздүн болдорубуз менен иштегенбиз. Биз азыр кайра окугубуз келип атат, тем более иннанын сертификатын алгыбыз келип атат дегендер болуп атат. И вот алардын запросуна жараша мы вот сексуалитени эме кылдык да. А, Вот. Анан негизи эле вообще амбассадорлукта мы уже в открытую говорим, чтобы вы сами открывали наставничество. Вы сами продавали разборы, все делали, да? Но почему-то араңыздарда көбүнчө өзүңөрдүн болдоруңар менен иштеп атасыздар, э? 1-2 айым эле мындай сыртка чыгам деп талпынгандар болбосо, калганын бардыгы өздөрүнүн болдору менен өзү үчүн иштеп окуп аткандар окшойт, э? Хотя я вижу во многих потенциал, да, ибадат айымдан баш болуп. Что их держит, непонятно. М, Мен бүгүнкү сабакты берилген тапшырмалар менен эмне иштерди аткарып атасыздар деп өтөйүн дегем. Өзгөчө бул жактан Улифар эже ана не зашла, да, еще программа, курстун программасын жазам деп аткан. Э? Курстун программасын жазам деп аткам, насаатчылык кылган аткан, именно по этим, да, сексуальным отношениям, как сексолог. Жана башка айымдар. Гульзина айым, сизде эмне бар? Разбор сатасызбы? Дагы эмне? Курс барбы? Же насаатчылык кыласызбы? Что у вас есть? Вообще, какие у вас планы в дальнейшем? У вас есть кимден Инна Тлешинованын курсуна эме сертификаты барбы сизде колуңузда же жокпу? Саламатсызбы, жок менде. Мен только эле разбор жасайм элдерге. И өзүм үчүн деп окуганмын. Азыркы учурда запрос болгон үчүн разбор жасап берип атам элдерге. Сиз уже өзүчө малдасыз го. Канчанчы жолу окуп атасыз? 3-чү жолу окуп атасыз да бизден, как я вижу, да? Как я знаю. И постоянно, да, с нами. Почему вы не хотите расти, я не могу понять. Почему сиз iPhone албайсыз? Разбор жасайт экенсиз, акча табат экенсиз. Эмне үчүн iPhone албайсыз? Инстаграм аркылуу эмне үчүн масштабка чыккыңыз келбейт сизге суроо? Инстаграм деген Сизде запрос Москвада бар экен. жашайт. Ну, это же не причина. Москвада жашагандар Кыргызстанга таргет кетирип, СММди Кыргызстан алып коюп иштегендер болуп атпайбы? Это же просто вот здесь ограничение. Мен башында ошентип баштаганмын, бирок азыр эми андан кийин бир кыйла ситуациялар болду. Басышып өтүшүм керек болгон нерселер болду. Ошолорду басып өттүм, токтоп калдым. И заново баштадым эми насаатчылыкты окуп, ошол бизнести. М. Значит, сиздин өзүңүздүн каршылыктарыңыз көп турбайбы, э? Мисалы, просто мен мындай айымдарды билем да, которые Москве, Россияда жашаса деле, любой шаарында ишти алып бара бергендерчи. Анан эгерде каалооңуз жок болсо, конечно, я вас не буду заставлять. Просто мен түшүнбөй жатам да. Я вас давно уже знаю, да, хоть мы с вами и не общались, көптөн бери билем. Анан эмнеге мен ойлогом, сизде уже насаатчылык бар экен деп. С вашим-то уровнем вы уже 3-4 раз учитесь. Вы давно должны были приблизительно оффлайн разборыңыз 10 000, 15 000, онлайныңыз 3 000-5 000 туруш керек менин оюм боюнча, да. Бирок Инстаграмда андай бир да көрүнбөйт. Во-первых, качество Android экен, э? Во-вторых, Инстаграмда не упакованное. В отличие от других, возможно, вы умная, но Инстаграмда я не вижу вот такого упакованного эксперта. Плюс бир 30 000 насаатчылык я у вас вижу. Бир ай болобу, 2 ай болобу. Это даже самый дешевый, наверное. 50 000 насаатчылык я вижу. 5 кишини 50 000 даже алганга сиздин эмеңиз бар, да. Ошон үчүн мен ойлогом, у вас есть наставничество деп. Только разбор менен отурат экенсиз, Сертификат жок да бизде. Талдоодо деген сертификат бербей койбоду. Только бизнесте Кайсы? бербеди. Сиз бизнес насаатчылыкты окуй элексизби? Эми окуп атпаймын. Эми окуп атасыз, э? Талдоо чеберинде сертификат берилген эмес беле? Жок, берилген эмес. Талдоо чеберинде. Кайсы талдоо чебери эле? Бирби же экиби? 2. 1, 2. Ооба, ооба.
Сейчас, получается, мы официально неме алдык. А вообще у вас какие идеи? Получить сертификат, дальше расти в этом плане, да, или как? ооба эми буюрса сертификат алгандан кийин анан иштешем го деген ниеттерим бар кулымда. Смотрите, я вам рекомендую. Азыртадан именно разбор кылып жүргөн айымдарыңызга предложение жазыңыз, 50 000 насаатчылыкка алыңыз 5 адамды. И приходите на сексуалити, потому что сексуалитиде Иннанын сексуалитиси мастер разборов 2 курсу 1 жылга ачылат. И Иннанын сертификатын ала аласыз. Азыр насаатчылыкка 5 алыңыз. Насаатчылыктын программасын мага жөнөтүңүз личкама. 50 000 алыңыз. Я подскажу, как это сделать. Программаны рожайте давайте. Программаны рожать эте албайм, эч нерсе кыла албайм десеңиз, 2 айга жума сайын разборлорду жазайм деп 5 кишини алыңыз. Это серия разборов. Эгерде сиздин разборуңуз канча турат? Канча турат разборуңуз? Разбор 5 000. Разбор 5 000 турса, 2 айда канча жума? 4 жума. 4 жумада 4 жумада 2 жолу разбор жасасаңыз, 8 разбор, 8. 9 разбор 5 000ден 45 000, 50 000 болот экен. 30 000, 35 000ге 35 000 сомдон 2 айга 5 айым алсаңыз канча болот? 5 4 18, 200 тысяч болот экен. 5 айымда алсаңыз болот экен да, 35 000 2 айга жума сайын онлайн 5 000ден разбор жасасаңыз. Это же вообще круто. 5 сразу за 200 тысяч можете взять. Бирөөнө бир разбордон результат алыш это же долгая история. Согласитесь, вы же все согласны со мной. 5 алыңыз 35 000ден. Это самый дешевый чек 35 000. 35 000ден насаатчылык алыңыз 5 кишини. 180-200 тысяч. Как раз таки вот 2 жума сизге дедлайн. 2 жума дедлайн ичинде 150 000, 200 000 чыгарып. 35 000 деңиз, 30 000 дароо төлөсө 30 000 кылып 5 айымда алыңыз. Өзүңүзгө дагы сонун тажрыйба болот. Ошолорду окутуп баштаганда ошолорго не то что окутасыз, сиз аларга как разборлорду кылып баштаганда өзүңүз дагы такшаласыз биринчиден, экинчиден болсо, сиз дагы жоопкерчилик сезесиз. Вам пора давно уже наставничество открывать, вы уже сертификат получаете. И сразу можете прийти, ошо бар билимиңизден акча таап алып туруп, сразу приходите на сексуалити 15 февраля, потому что я не знаю, когда вот это закончится. Мисалы үчүн биздин лицензия, франшиза алганыбыз балким жайында бүтөбү же 1 жылдайын бүтөбү. Когда есть возможность, алып калыңыз. Сертификат алып алыңыз от Инны Тляшиновой. Потому что я азыр бүт Кыргызстанга таргет кетирдим, дагы 30 видео кетиртем. 20-30 кызды сатууга койдум. И мы быстро наберем этих людей. Мы быстро этих людей наберем. Когда есть возможность, окуп алгыла. Сексуалитиге келүүгө талдоону окубагандарды сексуалитиге албай элебиз. Мен сизге азыр оңой жол айттым. 35 000ден 5 айымда аласыз насаатчылыкка 2 айга. Жазып бериңиз, мен сизге дизайнер менен упаковка кылдыртып берем. Идите, продавайте. Кимге разбор кылып жүрсөңүз 2 айлык насаатчылыкка алам деңиз. Серия разборов. По 35 тысяч сразу оплата кылса 30 000ден кыласыз. 5 аласыз 180 000. 180 000, сразу у вас, получается, денежки будут. Бар билимиңерден акча тапканды үйрөнгүлө да. Вы все умные, сидите, ничего не делаете, не продаете. Же адамдарга польза жок, же өзүңөрдүн ичиңерде отурасыңар да. Идите, зарабатывайте. Буюрса. Тем более вы. Ладно, если өмүрүмдө биринчи жолу бул жакта көрүп аткандарым бар да, биринчи жолу окуп аткандар бар. Ладно, они, да, но я вас вижу уже с какой раз уже. Я вас уже 2-3 года, по-моему, знаю. Гульзина Манасбек кызы деп. Я была в шоке, инстаграмыңыздан до сих пор Android носите. Может быть, вам это обидно слышать, я вас трансформирую, надо уровень поднимать. Вы же зарабатываете деньги через разборы. Хуже вас женщины здесь, в Кыргызстане, самозванки, да? Они больше зарабатывают. Без ничего. Трансформацияны окуп алып, разбор сатып жүргөндөр бар. А вы чем хуже? Мы сейчас официально еще даем разрешение. Мы же видим, что кто что делает. Я все вижу. Трансформацияда эмнени кылып атышат.
Такая возможность болот. Вам надо, смотрите, вот я люблю, когда не из кармана, а из мозгов можно заработать деньги. Вот я вам подсказала, как это сделать. Сделайте это. Мгм. Эки жуманын Хорошо. ичинде прям упакуйте, прям 15-inde башталат. 5 айымды алам. Жеке насаатчылыгыма 5 өөнү 50 000 ордуна 35. Дароо төлөсө 30. Вот мен айткан сөздөрүмө ар бир сөзүн жаздырып алыңыз прям. Мгм. Личкаларына жазып, разбор кылып, диагностика жасап, сатып чыгыңыз 5 кишиге. Используйте этот момент. Хорошо. Sexuality оңой эмес курс, билесиңер. Тем более ал оригиналы берилет Иннадан. Мгм. Sexuality берилет Иннадан и мастер разборов. Ошондо 2 сертификат аласыңар. Мастер sexuality, мастер разборов. Мгм. 1 жыл доступ Иннанын эмесине. И плюс биз 2 ай сопровождение кылабыз да 15-ден баштап. Мгм. Sexuality тяжелый курс, да, он долго прям. Ошондо январдын 15-нен, ой, то есть февралдын 15-ненби? И Мгм. февралдын 15-ине. Бул только биздин талдоо чеберин окугандарга гана коюп атабыз, потому что когда Инна менен биз соглашение кылып, анын франшизасын алып алгандан кийин мүмкүнчүлүк берип атабыз да. У кого есть Мгм. желание через нас, мисалы үчүн амбассадорлук 6 000 доллар турат. Мгм. Амбассадорлукка мисалы үчүн араңардан пока не готова дегендер болсо, мен өзүмдүн насаатчылыгымды окуган психологдун баарын чакырып атам амбассадорлукка. Потому что менде Сүтсайдагылар Мгм. окуган, цифровой психологдор окуган, классический БГУну бүткөн психологдор окуган. Консультациясы 2 000, 1,5 000, 3 000, да, эгори, блин, чек көтөр десем, методика жок. Разборду үйрөнүп ал, 150 000 сертификат алып ал, методиканы и вот, все. Консультация отуруп алып сүйлөбөй, разборду кошуп алса, кадимкидей чеги көтөрүлөт да. Вот я их всех приглашаю талдоого, амбассадорлукка. Потому что алар насаатчылык 100 000ден кылып туруп, кайра окуучуларына даже сертификат менен бере алышат. Сизде түшүнүү болуп атабы кичине? Ооба. Ну вот я вижу здесь большие деньги, я вижу здесь рост. Аха. Өзүңүз даяр болсоңуз, да, даяр болсоңуз келиңиз, сделайте это. Через Инстаграм, через WhatsApp работаете, через Telegram работаете. Telegram канал диагностикаларды жазашыңыз керек. Telegram каналыңыз барбы? Жума сайын Ооба, элге бар. сүйлөмө кылып кыласызбы диагностика? Жума сайын элге кызмат кыласызбы диагностика жасап берип? Жок, бесплатный кылбайм. Мен мындай сурангандар болсо келип чыгарып кылам да. Көп жерден эле платный Жума кылганга сайын 1 аракет саат, этем. 2 саат, Аха. жума сайын 1 саат, 2 саат бесплатно элдерге кылыш керек Телеграмдан. Бесплатно ошол жактан кылам деп. Мен өзүм Аха, хорошо. наставничествомдогу аялдарга, эксперттерге жашынып алып эмес, прямой эфирге чыгып алып кыла бер деп айтам. Прямой эфирге чыгып алып, 1 саат, 2 саат элге кызмат кылып кыла берсе можно. Жашынып алып эмес да. То есть на людях. И ошол диагностикаңызды сиз просто Россияда экенсиз, ошон үчүн Telegram заведите деп атам. Telegram жазап алып, каждый четверг болобу, каждый пятница болобу, Алланын ыраазычылыгы үчүн болобу, отуруп алып ошол жака бүт кыйналып аткандар келсе, ошол жака кел, ошол жактан диагностика жазайм деңиз. 20 мүнөттөн жасайсызбы? Диагностиканын регламенти 15-20 мүнөттөн ашпаш керек. Бесплатный консультация. Мгм. Вот Мына. делайте, сиз өз чайымсыз го. Вот мен Ооба, башкаларды делет. айткан жокмун, именно вас дела же, я просто так же вас взяла и разбор делаю сейчас, да, на людях. Мгм. Вот каждый человек ценность, да? Учитесь из своих мозгов, өзүңөрдүн вот мээңерден, ичиңердеги нерседен акча тапканды. Силерде уже бар нерседен даже разбор кылгыла, консультация саткыла, разбор саткыла, жандуу, оффлайн, онлайн десек сатпай атасыңар. Же результаттарыңарды айтпай атасыңар непонятно. Чатка эч ким эч нерсе деп жазган жок, разбор кылып атам, мынча акча таптым, тинче акча таптым, нету такого. Или настолько өзүңөрдүн болдоруңор менен до сих пор возитесь непонятно. Жок, разбор кылып жакшы эле акча табам. Мен ушул 2 айдын ичинде 50 000 акча таптым го дейм. Андан деле ашык таптым окшойт. Это Неме кылам мало, да? это мало. Вы в вашем сиздин билим менен вам пора
Расти 35 миңден насаачылык жазаңыз, быстро продавайте 5 штук. Бар акчаны 2 жуманын ичинде бар билимиңизден акча таап туруп, приходите, возможность сексуалитини, мастер разборов Иннага доступ аласыз. И биз барда, биз болуп атканда колдонуп калыңыз, сертификат алып алыңыз. ооба, буйруса жазайм эми. Бүгүн кечинде сториске жазам. Продавайте. Сторис жазаңыз. Болбойт ал, бир жолу эле жазап койгон болбойт. Келгиле, келиңиздер. Мен үйүмө продукт алып алып, үйүмө дасторкон жасап алып, анан эч кимди эч ким келбейт. Чакырыш керек, чакырыш керек. Диагностикага чакырылат. Диагностика 15 мүнөт кылып, разборго чакырасыз. Разборду төлөй алган адам же разборго, же бир разбордон результат болбойт. 2 айда. Элестеткиле, мына силер бир разбор алсаңар одно, биз менен 2 ай, 3 ай жүргөнүңөр асман менен жердей. То же самое. Насаачылык — это не надо обучать их разборам, диагностикам. Да, она научится диагностика, чуть-чуть разбор. Но суть в том, что серия разбор. Келген квантовый психологдор 2 типке бөлүнөт. Биринчиси 100 миңден, биринчисинде өзүн уверенный сезбейт, 50 миңден ачат насаачылык, бешөөнү. Андан кийин 100 миңге чейин көтөрөт чек. Получается, кээ бирөө кандай кылат? 2 айга алса, жума сайын жандуу жолугушуп разбор жасайт. Түшүндүңүз, Как проходит наставничество? Каждую неделю онлайн разборы, либо офлайн разборы. Так как вы в России, онлайнга эле басым жазаңыз. Онлайн — это масштаб. Запомните, онлайн — это масштаб. Вот я сижу дома, онлайн работаю. Классно. Онлайнга басым жасасаңыз, это масштаб. Эмне үчүн мен сизге насаачылык деп атам, курс эмес? Потому что наставничество — это на 5 человек, на 10 человек. Бешөөнү 35 миңден алыңыз деп атам. 30 миңден 180 миң. 150 миң сизге сразу акча табылып калды. Сразу. Сиз өзүңүздүн чөнтөгүңүздөн чогулткан жоксуз, бар билимиңизден чогулттуңуз. Это же круто. Набирайте 3-5 людей. Хорошо. Вот когда рекламага акча керек болгондо, магачы таргетке. Принеси шоро, я налью. Рекламага акча керек болгондо мен чөнтөгүм эмес, мээмен чыгарганды жакшы көрөм да. Я могу консультации сделать. Я могу быстро что-то продать. Это же круто, мээңен монетизация де акча. Вот я вам сейчас говорю, 10 февральда сексуалити баштайбыз. Силерге чейин окуган талдоо чебери, бизнес, насаачылыктагылар бизди жоргать этип атышат. Биз да хотим сертификат Иннадан. Пока есть возможность через нас это получить. Мы создали вот этот крутой продукт. Кайра аларды талдоо окутпайбы, алар айтып атышат. Башында келгенде 2 ай өзүмдүн бөлүм менен иштеп атып эле бүтүп калды. Эми элге чыкканга даярмын деп атышат. Демек, экинчи уровень 15 февральда Инна Тляшинованын 1 жылдык сексуалити курсун ачабыз. Ошондон сертификат аласыңар 2 айдан кийин. Мастер сексуалити, да? И экинчиси мастер разборов. Курска 1 жыл доступ, Иннанын курсу. Тоже сертификат аласыңар. Мастер разборов деген. Талдоо чебери ачылат, трансформация в подарок. На, держи. Тоже 2 ай сопровождение Заткан эже менен жума сайын. Трубочка. Жума сайын зумдар. Трубочка. Нету трубочки, хватит. Да. Ну вот дальше трубочки нет. Жума сайын разборлор. Трубочка, мам. Жума сайын разборлор. Трубочка. Нету трубочки, все, потеряли трубочку, выбросили трубочку. Нету больше трубочки. Вот такая возможность. Зарабатывайте. Сиз уже даярсыз, давайте насаачылык кылыңыз. Түшүндүңүз, менин техникамды диагностика кыласыз, приглашайте насаачылыкка. Что такое насаачылык? Элдин сүйлөгөнүн угуңуз, что она хочет. Мен да өзүңдөй кылып чыгара аласыңбы деп да айтышым мүмкүн. Өзүң разбор жасаганда ооба үйрөнөсүң деп айтсаңыз болот. Можете подсказать. Если дальше будете расти, готовы, анда амбассадор десеңиз болот.
Вы можете тоже на наставничество брать 100 миңден кийинчерээк өзүңүздү 50 миң, 35 миң, андан кийин 70 миңге өссөңүз, андан кийин 100 миңге өскөндө 100 миңден 10 адамды алсаңыз, эгерде да иннанда сертификатын берем десеңиз, анда амбассадорлукка келсеңиз болот. Через нас полностью ученикам будете выдавать сертификат. То есть у нас амбассадорлукта биздин амбассадор болуп, через нас можете им выдавать. Ар бир учениктен мы им не платим деньги за сертификаты, за то, что она курсы открывает свои. Бирок амбассадорлукта бүт курстардын баары доступ ачылат. Түшүндүңүзбү? Ооба. И вот заработайте на сексуалити. Потом сексуалитиге келип туруп эметкенден кийин 1 айдан кийин кайра насаачылык 5-өн аласыз, уже 50 миңден аласыз. И ошол экинчи акчада түшкөндө акчадан сиз iPhone аласыз өзүңүзгө. Хорошо, буйруса. iPhone аласыз, Москвадан барып стилист менен кийинесиз өзүңүздү, фотосессия, рилстерди тартасыз. И дальше рост кетиш керек, да? Это еще 2 месяца, если вы идете вот так вот. Ооба, буйруса, рахмат. Мне үчүн мен сизге айтып атам, потому что я вижу, что вы не только для себя, но и разборы делаете. То есть дальше өскүңүз келет экенин знаю. Но я не знаю, какие у вас блоки. Мен сизге как мындай стратегический эме бердим, да? Стратегия бердим. Как расти. Сиз 50... Закрой дверь. 50 миң айына на разборах табат экенсиз, можно 50 миңден вырасти 150-200 тысячка. Понимаете? Ооба. Ага, давайте, кто следующий? Кандай суроолор бар? Нилуфар эже, курстун программасы кана? Рахмат, Жөнөттүңүз. ыраазымын. Делайте, Гульзина эже, делайте. Мы уже сейчас в открытую амбассадорлукта, эмеде биз уже мисалы үчүн даже эмне үчүн амбассадорлукта бүт Иннанын 7 курсу, душа, баардыгы ачылып атат. Мастер бизнес-разборов, мастер разборов про myself, проектор антиреальности, проектор реальности, душа, сексуалити, мастер разборов. Ар бир курс эле 200 миң. Вот это 7 сертификат эмес, амбассадор деген сертификат аласыңар, плюс эгерде насаачылык 50 миң эмес, 100 миң жазап туруп, окуучуларыңарга да Иннанын сертификатын берем десеңер, через нас можете наставничество делать, упаковывать. Ооба, рахмат, буйруса, алга карай жылабыз. Рахмат, ыраазымын. Да, вам надо использовать этот шанс, потому что ничего долгого эч кандай эме жок. Ана мен канча психологдор келип атат, эми ар кандай адамдар келет да магачы, мисалы үчүн 10 миңдик деп келгендер болот, ар кандай адамдар болот. Но Иннанын сертификаты барлар дайыма уверенно монтип айтып келишет да, мен Иннанан окуганмын деп келишет да. Поэтому я вам рекомендую взять, это авторитет реальный, у неё личный бренд очень крутой. Да. Ооба, буйруса, Кудай. Да, мы пока, да, я не знаю, может, 1 жылдан кийин Инна токтотуп коёбу и так далее. Пока есть возможность, используйте это. Заработайте. Вы же делаете разборы. 5 миңден 1 разбор жасап койгондо не пайда? Лучше 5-өнү, 10-ону 35 миңден, 30 миңден алыңыз. 10-ону 30 миңден алсаңыз, это 300 тысяч. И ай сайын 10 менен алып эле иштей бересиз. Всё. Кто у вас купит? Разбор кылып жүргөндөргө предлагать этиңиз. Хорошо? Ооба. Рахмат. Это 3-5 сторисов. 3-5 сторис жазайсыз. Биринчи сторис. Сиздер күткөн нерсени мен сунуштаганга даярмын. 5 айымды насаачылыкка алам деп эле ачык айтасыз. 5 айымды насаачылыкка алам. Всё. 2 ай терең иштешебиз. Разборлорду жазабыз сиздер менен бирге. Это 3 сторис. И ошол келген номерлердин баардыгы менен диагностика бесплатный 10 мүнөт, 15 мүнөттөн ашпай жазайсыз. Анан болу бар, жертва адамдар көп сүйлөшөт. Да бүтпөйт проблемасычы. Стоп. Точка А, точка Б. Что, по делу, чётко по делу, потому что 1 саат отуруп алып кечке аны менен сүйлөшпөй. Чётко боль, запрос чей, разбор эмеде. Сенин проблемаңды разбордо чечебиз. Насаачылыкта чечебиз. 35 миң в течение 2 дней бронируешь. Всё, 35 тысяч. Полная оплата кылсаң 30 миң. 5-өн аласыз, всё. Учитесь монетизировать из своих мозгов деньги. Хорошо, рахмат. Платно кылсаңыз, она не ценится, не будет результата. Поэтому 10 мүнөт, 15 мүнөт диагностика. Только 15 минут регламент. Я знаю психологов отуруп алып анан
2 саат аны окуп бүткүчө выгорание болуп кетпейби эле? Бир күндө 3-5 диагностикадан ачпаңыз. Недавно вот психолог менде насаачылык окуду. Акысыз диагностика кылып насаачылык ал десем, бир айда 120 консультация өткөрүп мен выгорание болуп атам дейт. Я в шоке, говорю. Ал болсо момунтип отуруп алып анан сүйлөп токтобойт экен да. 15 мүнөттөн ашпаш керек деп урушпадымбы? Вот. Настолько, да, настолько выгорела, что 15 күн жоголуп кетип атпайбы? Андай болбош үчүн күнүнө 3-5 консультация, диагностика. 15-20 мүнөттөн ашпаш. Хорошо, сиз өз чайымсыз, потому что кээ бирөө өзүнүн блогу менен иштей албайт, чыга албайт, же сүйлөй албайт, отурат. Эй, чык, давай 50 000, 100 000 насаачылык кыл десең да отурат. Ну что делать с таким? Тогда делай себе разбор, выходи из своего состояния. Почему там ты учишься? Психолог менен иштеш, разбор кыл. Ошол эле. Мисалы үчүн келип атышат, насаачылыктачы. 50 000 насаачылык кыл десем, коркуп атам, ким менден алат дейт. Эй, давай, иди себе делай разбор дейм да. А потом приходит, ничего не знаю, давай, продавай. 2 чек мага жөнөткүнүң 50 000 саттым депчи. Это же не мои деньги, это ваши деньги. Поэтому вам нужно учиться. Ооба, буюрса рахмат чоң маалыматтар үчүн ыраазымын. Сонун. Да, Айымдар, бизде пока есть амбассадорство, да, вот это сексуалитини кылып атабыз. Сексуалити от Инны Тляшиновой и мастер разборов. Ошондо 2 сертификат. Бизнес насаачылыкты бүткөндөр бизнес насаачылыкты ачылат и бизнес про мастер деген дагы сертификат аласыз. Сексуалити, мастер сексуалити деп сертификат аласыз и бизнес, мастер бизнес разборов деп экинчи сертификатты аласыз. Получается. Да. Потому что сиз азыр бизнесте окуп атасыз да, бизнес насаачылыкта. Демек, анын дагы бизнес мастер разборов ачабыз. 2 курс ачылат 1 жылга. 2 сертификат аласыз. Да, вы можете еще уточнить, Узаткан эже. Мы это еще никому не говорили, но это муну ачык айтылбайт сексуалити, потому что бул только для тех. Это только для тех. Да, это Таняшку позови, Таняшку. Позвони Таняшке. Я ее пригласила домой. Бул деген ошо мына талдоо чебери, бизнес насаачылыктарды бүткөндөргө сунуш болот. Рахмат. Сонун. Нилуфар эже, сиз курс жаздыңызбы? Ким Инстаграм качать этип баштады, иштеп атат, акча таап атат, билиминде, мээсинде билимди монетизация кылгандар барбы? Ибадат Айым, вы же способны, я вас вижу. Почему вы не двигаетесь, не делаете? Разборлорду сатып атасызбы шытылдатып? Саламатсызбы, Кunduz Айым? Пока бирок платный разбор кыла элекмин мен. Почему? Вы себя считаете недостойной или у вас страх продавать? Вы же продажник. Билбейм Вам даже. надо платно продавать. Платно сатышыңыз керек, 2 000 хотя бы башташыңыз керек. Акчага сатканда ценится же, люди ценят это больше, результат жасашат. И аткарышат, бесплатныйды аткарбайт да. Что, уа, почему не продаете? Почему не идете? Вам давно Инстаграм звездеть этип күнүнө 2 рилс чыгып таргет кетиш керек. Почему не делаете? Дальше будете вот так стоять, что ли, и все? Еще будете учиться, еще будете учиться. Вот в вас я вижу потенциал. Во всех вообще. Ну вот суть в том, что вот почему вы не делаете. Значит, вам выгодно оставаться в товарке. Мастер разборов бүткөнүнө минимум 5 000 турат да разборлор, правильно? Заболеть бесплатно жаза
девять миссия 9 ден соолугуна аябай караш керек. Тапкан акчасы ден соолук аркылуу кете берет. Ну ладно, что я тут могу сделать? Курс жаздыңызбы, Нилүфар эже? Курстун программасын жаздыңызбы? Курс эмес, насаатчылык эле кылыңызчы мына. Наставничество это вот как у меня. Вот, допустим, вот жума сайын 2 жолу зумга чыгып алып, бир тема айтып берип, кайра силерден суроо жооп кылганым это насаатчылык. Это же самое крутое. Вам не надо курс делать. Вот Гүлзина айым насаатчылык кылса, телеграмдан чыгат, Заткан эжедей болуп и так далее. Вот мендей болуп, Zoom это просто, ну, уровень, да. Россияда я не знаю, Zoom жок болуш керек, тоже, по-моему, глюки. Zoom это все равно уровень другой. Ну, у меня запись есть, запись стоит сколько? Айына бир $25, бир 2000 сом запись үчүн төлөнөт. Но зато Zoom. Мен профессиональный жакшы уровеньдеги психологко жаздырылганда, ал мага Zoomга чыкканда аты жөнү менен, сүрөтү менен, боякта сүрөтү да турат, чыгат, мен менен жашнакы отурат. Консультацияга келген психолог опрятно одетый, без шума, моундай ызы-чуу, быкы-чыкы жок, жашнакай отуруп, полностью мен менен отуруп, консультация кылып, рекомендациясын бир гана сөз менен эмес, еще текстово да жөнөтсө, вот за это я буду видеть, за что он мне деньги плачу. И мага эмне рекомендация берди? Сөз менен дагы и текстово дагы жөнөткөн. Рекомендация жөнөткөн. Как врач, да? Рекомендация айткандай элечи. Вот это уровень. Вот здесь я вижу, за что я плачу деньги. Ну, вообще на будущее вам, да? WhatsApp, там видеозвонок, конечно, это не такой уровень. Если Zoom, да, упакованный болуп чыксаңар, это хорошо. А WhatsApp это уровень такой, ну, кыргызбайский. Если орустардай хотите, то Zoom'да уровень 5000 плюс чегиңерге, 3000 плюс чегиңерге. Анан мага iPhone 33305 деп чыкканда это тоже. Это вроде мелочь, но это состоит ваша изюминка личного бренда из маленьких кирпичиков. WhatsApp'та бир өзүнүн сүрөтү эмес, опрятный, күлүп турган, эстетичный эмес, каяктагы бир тойский же болбосо мультиктер турса, ну это разве психолог? Вот из этого состоит даже личный бренд. Кичинекей кирпичиктерден. Курстун программасы жазылбаптыр, Фотосессия кылдыңызбы, кыла элексизби, я уже не знаю. Поэтому Нилүфар эже и нету. Психолог. Ма деп психолог дейт, күйөөсү экөөнү коюп алыптыр да. Психолог. Өзүнүн сүрөтү туруш керек, это опрятная улыбка. Даже элементарный WhatsApp'тан, да. Телеграмдан и так далее. Та. Кандай суроолор бар мага айымдар? Кандай суроолор бар? Вообще акча табуу барбы оюңарда же жокпу? Инстаграм аркылуу. Или мен башка эмени, у вас другие запросы? Всё, Абдина, Татьяна Абдина. Всё. Окей. Мгм. Так, тогда переходим к уроку. Сабакка өтөлү. Кайсыл тема силерге көбүрөөк керек? Бесплатный набор подписчиков, либо силер азыр көрүп атасыздар, бизде Инстаграмда азыр эме өзгөрүлүп атат. Алгоритм.
То есть бир сторис, 2 сторис эле, 1 сторис күнүгө көбүнчө басым рилске жасалып атат. Рилс. Эмне себептен рилске басым жасалып атат? Эмне себептен рилске басым жасалып атат? Биз азыр анализ жасаганды үйрөнөбүз. Өзүбүздүн аудиториябызды аныктаганды үйрөнөбүз. Инстаграмда алгоритм өзгөрүлүп атат. Сторис жасаган эмес, рилсти көбүрөөк жасаган адамдарды Инстаграм өзү колдоп баштады. Биргеликте мени чийсеңиздер болот. Сейчас я буду показывать, как продавать, как стучаться. У вас бывало такое, что бирөөнүн Инстаграм баракчасын көрсөңөр, катталсаңар, как будто силерге айтып аткандай, как будто силер жөнүндө айтып аткандай болду беле учур? Ошол эле Заткан Жусупованын, башка психологдордун рилстеринде как будто силер жөнүндө сөз болуп аткан учурлар болобу? Наверное, да, если вы здесь. Поэтому я вас сегодня научу өзүңөрдүн клиенттерге, именно будущий потенциальный клиенттерге обращаться эткенди үйрөтөм. Муну үйрөнүп алсаңар, билбейм, балким азыр силер даяр эмессиңер, может, все страдаете внутри, да? Трансформация у вас происходит, вам больно внутри, я не знаю, что у вас происходит. Ким айткандай, мен өзүм болум менен алекмин, балким 2 айдан кийин элдин астына чыкканды даярмын дегендейчи. Но мен бүгүн сиздерге ушул анализди үйрөтүп коеюн. Биринчи анализ конкурентов кылганды үйрөнсөк жакшы го дейм, Кандай дейсиңер? Анализ конкурентов важнее, чем анализ своей аудитории, да? Потому что конкуренттерди анализ, конкурент эмес, коллегаларды дейли. Я не люблю слово конкуренты. У меня нету конкурентов, у нас нету конкурентов. Каждый человек по-своему особенный. Момундай узак нерсени чиебиз. Основной активность, продажа и выводы темы рубрики. Берите лучших, сильных орустарды, казактарды алгыла. Үчөөнү алсаңар болот. Основное. Мисалы үчүн араңарда балким байер бар, балким врач бар. Мен психолог эмес, мен как врач катары чыгам дегендер бар болсо, анда Кыргызстанда мощный алып барган бирөөнү экөөнү алыңыз, казактардын мощный бирөөнү экөөнү алыңыз, орустардын бирөөсүн алыңыз дегендей ошолорду алып анализ кылыңыз. Кадимкидей мондай ак бага кагазга отуруп алып туруп анализ кылганда мээңер ачылат. Особенно только благодаря анализу у нас прям реально сон идеялар келет. Ал үчүн вам что нужно делать? Вот Нилюфар эже вас касается. Секс боюнча эмнени сүйлөйм, кандай рилстерди сүйлөйм, сексти колдонбой, мен близость жөнүндө кантип сүйлөйм, эмне кылсам болот деп атпайсызбы? Эмне кылам деп. Вот как раз таки вот этот анализ вам поможет. Итак, первое, что мы здесь пишем. Да, если психолог болсо, допустим, Мадина Бирбалекетова, да, Мадина психолог деп коеюн. Мен муну тетрадька чием. Мадина психолог деп коеюн. Количество подписчиков, там, допустим, 10 000. Ар бир ушинтип 4 психологду алам. Мадина, допустим, там Асель Садвакасова. Үчүнчү, там, допустим, Татьяна Абдина. Мен условно эле алып атам. Силерге жүрөгүңөргө ким жакса, ошентип 3 конкурент, коллега деп коеюн, 3 коллеганы. Если бул жакта араңарда врачтар бар, мен психолог катары эмес, врач катары чыгам десеңер, анда ошол үчөөнү аласыңар. Например, Шөкүл эже өзүнүн цветочный бизнесин өнүктүрөм десе, анда цветочный бизнестерди алат, токмоктогу. Так, бизде бар, дагы башка кимде бар, дагы кимде бар деп үчөөнү, төртөөнү алып туруп чийип анализ дейт. Биз өзгөчөлөнүш үчүн биз анализ дегенди үйрөнүшүбүз керек. Это касается любого бизнеса. Например, Мадина психолог, 10 000 подписчиги бар экен. Инстаграмына катталасыз кадимкидей. Катталып, начинайте наблюдать за ними. У нас Заткан эже это не делает, делаю это я. Заткан эженин иши жок. Бүт баарын наблюдатель это я дегендей. Оформление шапка, аватар, логин. Шапка профиль деген эмне билесиздер да, Инстаграмда? Шапка профиль деген эмне? Ал эмне шапка профиль деген ким билет? Описание. Билесиздер, шапка профиль деген эмне экен?
Шапка профиль, мы помните, баягы ким сексуальный блок. Отвечай. Она придет сейчас, она придет, она в гостях, как всегда, где-то. А. Подожди. Эй. А. Эй, вот так же. Мына. Вот. Баягы помните, боғызды албадық белек? Я на нее подписалась, мага аябай прям жакты почему-то. Карагыла, шапка профиля деп мону айтат, шапкасын айтат. Силердин шапкаңар мындайча айтканда. Мадина, ты начинаешь, когда я веду урок. Я играть. Буду играть сейчас. Вот это называется шапка профиля. Шапка профиля деп аталат. Карагылачы, жылтырап турат. Какая эффектная женщина, вау. Она еще про Эй. говорит, значит, она такая классная вот здесь уже, да, прям взгляд, ого, красивая. Упакованные жирные строчки. Сөздөрү дагы сонун, шапка профиль деп ушуну аталат. WhatsApp турат, дагы ссылкалар бар экен, новости дейт, каналы бар экен, актуальныйлардын баары упакованный экен. Шапка профилясы упакованный экен. Помогаю, мына көрдүңөрбү, 10 лет практики. Что здесь вас зацепило? Кризисы, страхи помогаю деп атат, Демек, ушинтип шапка профилдерин карап чыгасыңар, айтасыңар, оформление, шапка профиль, аватар, логотип, аватарка классная. Допустим, аватарка классная, шикарный макияж, допустим, өзүңөргө эмелерди жазасыңар. Эмнеси жакты, логини мындай экен, жакшы экен, аты жөнү экен и так далее деп оформлениеде эмне жакса жазасыңар. Асель Садвакасованын аватаркасын, допустим, оформление, шапкасы кандай экен, актуальный стористеринде эмнелер бар экен карайсыңар. Татьяна Абдинаныкын мисалы үчүн там не очень, допустим, да, не очень экен, актуальный көп экен деп, типа ушинтип жазып аласыңар. Дальше визуал деген эмне билебизби? Визуал деген эмне? Визуал. Визуал деген эмне? Визуал. Мама. Визуал деген эмне? Ким билет? Визуал деген эмне? Сетка профиль сеткабы? Классно. У кого визуал как Лалафо? У кого красиво, эстетично? У меня как Лалафо. Ну, классно, что признаетесь. Вот видите, например, это называется визуал. Визуал значит это что? Визуал это значит вот порядок. Вот у нее красиво, воздух бар. Карасаңар, кечке эле быкы-чыкы кылып эле өзүн мендей кылып там колхоз кылбай, у нее чередуется. Воздух сүрөт, допустим, воздух сүрөт деген эмне? Көрдүңөрбү? Асманды кошту, длинный мындай, дальний кадрларды кошту. Я сказала, иди. Я хочу играть. Я буду играть, когда зум закончу. Иди. Дальний кадрлар и көрдүңөрбү, момундай эмени кошуп атат. То есть Цветы, мама. аватарка мына визуалды көргөндө Цветы. мне не нравится, как ты себя ведешь. Мне не Я нравится. хочу играть. Выйди, папа, менен будешь играться. По ней, по визуалу видно, что она семейная. Мына үй бүлөсү, бала чакасы турат, балдары турат. Это говорит о чем? Для нее главные ценности это дети, оказывается. А мне нравятся такие женщины. То есть для них самая главная ценность это дети. Значит, дети тоже присутствуют визуалы. Эй. А бала чакасы бар, үй бүлөсү бар аялды всегда уже у нее уже 2 раза больше будут покупать. Эй. То, что бала чакасы бар, ценность уже говорит о том, что у нас похожие ценности. Мунун дагы балдары бар экен. А не так, что кечке эле өзүн эле кечке каждый сүрөттө өзүн чаптай бергенчи, как будто жана сериал көрсөңөр бир эле герой болсо, вам было бы интересно? Нет, то же самое, да? Здесь, смотрите, ну, мой визуал, конечно же, это желает лучшего. Здесь, да, надо обложки сделать, но не надо прям вылизанный визуал делать. Главное, чтобы это было красиво. Анан психологдун визуалы кандай болуш керек? Мама. Играть.
Я сейчас работаю, иди. Гладь. Успокойся, я сказала. Так, Вы двое какашки. психологтун баракчасында көбүнчө еще эмне жөнүндө сөз болуп атат, монтип жазылып туруш керек. Это Марк Бартон, вы его, наверное, все знаете, да? Особенно его любят женщины, особенно в Узбекистане. Гладь. Он пятерка, И гладь. холодный, да? И гладь. Бетке айтат ответтерди. То есть, И гладь. карасаңар, И гладь. видео Гладь. И гладь. И гладь. Я И тебе гладь. сказала, тихо. И гладь. Видео о чем экени билингенде, мы будем открывать Reels. Түшүнүп атасыңар, э? Reels эмне жөнүндө экенин билгенде ачабыз. Например, как не давать деньги парням, мужикам, да, допустим, мужчинам. Не гладь. Можно ли исправить характер женщины? Мына эмне жөнүндө Reels экенин окуп атам, мен кирип ачам. Ачсам, просмотр болот и көрөм. До конца көрсөм, балким жактырып калам, балким ссылканы басам. Так, иди сюда. Нет, не гладь. Ой, кошмар какой-то. Так, рилстердин текстери болуш керек. Без текстов, вот обложка деп коет. Обложка играет большую роль. Хорошо. Играет большую роль. Эмне жөнүндө экени мага, если это мое, можно ли исправить характер женщины? Мону мен басмакмын. Как не давать мужчинам деньги? Мону мен басмакмын, допустим, да? Там мужчина не отвечает, я влюбилась, жана ттпт ушундай бир прям реально торка жеткен болсо ачабыз да. Ошон үчүн силер эмне жөнүндө сүйлөп атасыңар, рилстерди текстин жазып койсоңор, мисалы үчүн чоң акчага чыгууда 5 кадам, типа такого, да, это очень важно. В прошлый раз мен силерге рилстерди жарык болуп Ваша задача снимать рилсы, вот это все показывать, да, вот эти обложки, обложкаларды кылганда это очень играет тоже хорошую роль. Продает. Анан убедительная просьба. Прайстарыңарды монтип упаковка кылып алыңыздар. Оффлайн живая встреча, онлайн консультация, оффлайн консультацияга эмне кирет? Человек должен понимать, за что он деньги платит. Это очень важно. Түшүнүк, э? Дальше поехали. Визуал. Допустим, визуалын айтасыңар да, красиво, мындай экен, тигиндей экен деп жазасыңар. Мгм. На самом деле я эмесмин, супер профессионал визуалдарды жазабайм, поэтому мен экспертке кайрылам, который в этой теме компетентный. Например, мага момдай жагат. Карасаңар, для любви к себе. Что дает тебе внутренний опор? Почему медицина не поможет? Вот она, кстати, сама медик, врач, кандидат наук, ну, квантовой психологии.
Допустим, да, медитация, денежное изобилие. Все, я устала. Почему я? Да, вот женщине 45 выглядит она, кажется, даже худее, чем я, да. То есть я когда вижу таких женщин, у которых любовь к себе, я просто даже ешнерсе сүйлөбөсө деле барып эле сатып алам да. Вот турган турпат эле сатат деп коет го кыргызчачы. Силер эчтеке сүйлөбөй эле сулуу болуп, жакшынакай болуп турсуңар деле элдер сатып алышы мүмкүн. Потому что, может быть, меня триггерит любовь к себе. Видно, да, что человек любит себя, кайфует от себя, наслаждается. Это я просто так, к слову, вообще айтам, да. Каким образом еще покупают люди? Покупают тебя в первую очередь, кстати. Гульзинайым барбы бяхта. Үстүдө айттым го, идите, сходите к стилисту депчи. Не в обиду. Не просто так сказала же я. То есть покупают. Я смотрю на нее, говорю, блин, классно, она себя любит, она красилась, чачын уход кылыптыр, кийиниптир, жазаныптыр. Человек любит себя, наслаждается тут, тратит на себя деньги, вау, вот это продает. Столько женщин, которые себе на себя не тратят, жадные, сараң өзүнө. А вот тут она это прям показывает, да? Может быть, я бы сказала, нет, что-то она мне не нравится, какая-то она фальшивая, 45-то болот, слишком вульгарная, может быть, я бы сказала, да? Но кому-то это продает. То есть имейте в виду, да? Ну, все в меру, да, должно быть, все в меру. Турган турпатыңар да сатат деп айттым, э? То есть визуалды көрдүңөр, ушинтип көрүп баштаганда силердин өзүңөрдүн көзүңөр ачылып баштайт. Силер уже башкача анализ кылып баштайсыңар. Дальше визуальный ряд жаздык, визуалы розовый, бир одинаковый текст экен, мунун визуалы колхоз экен, мунуку лалафо экен, эптеп септеп эптеме экен. Качество текстов. Вы не обращайте внимания, потому что мисалы үчүн Заткан эженин визуалдарында дагы мисалы үчүн канча ар кандай улам СММщик келеби, бирөөсү жашыл менен текст жазат, бирөөсүн алып келсем бирөөсү кызыл менен жазат. Ар жума аркы айдагы алып келсем ал вообще фиолетовый менен жазат. Акыры опытта что я поняла? Биздин регламентте момдай шрифт, момдай цвет деп туруп бир правила жазып койдум, ошо менен алып кетишти. Качество текстов. Запомните себе навсегда. Психология без текстов никуда. Психология без текстов никуда. Сторис жазабасаңар дагы, любой картина сүрөт коюп деле астыңарда ой жүгүртүңөрдү жаза бергиле. Прям реально круто. Очень круто продает. Я прям такие эмелерди сактап алам өзүмөчү. Скачивать этип алып туруп сактап алам. Очень круто. Текстер очень круто продают. Можно ли давать долг парню или мужу? Нет. И даже сыну, и брату, и дяде, и вообще всем лицам мужского пола деньги давать нельзя. Ни в долг, ну, конечно, бывают какие-то ситуации, я понимаю, да, семейные какие-то вопросы, да, ты можешь дать, но если это мужчина, если это муж, если это твой парень, тем более, да, или незнакомец, я не знаю, то категорически нет, категорически нет. Если тебе интересна тема отношений, и ты... Видите, какая она? Вот көздү ачып карагылачы, какая она? Можно ли давать долг? Видите, она в бижутерии сидит, украшения сидит. Это цепляет взгляд, цепляет взгляд. Очень важно. Ухоженность, да? Или просто картинкаларды деле скачивать этип өзүңөрдүн ой жүгүртүңөрдү айтсаңар болот. Картинкаларды постко чыгарып деле чыгарсаңар болот. Вот то, что у вас на душе. Вот посмотрите Иннаны, мисалы үчүн. Эшикте кетип баратып, без макияжа, без ничего ли. А вы знаете, когда ты деп туруп эле салып коет, вот это на душу берет, прям в душу, прям цепляет, да, естественность. Не обязательно каждый раз оперная певица болуп рилс тартып. От этого все давно устали, да. Конечно, силерде для начала тарта бергиле, если сложно.
Но очень важно ошондой нерселерди да кошуп. Как оно есть, говорю, да, просточу. Анан текст менен дагы жазсаңыздар болот. Текст менен дагы жазып берсеңиздер болот. Психология текст жок никуда, потому что, например, обиды на маму деп туруп эле картинка коюп же өзүңдүн сүрөтүн коюп деле текст менен жазсаңар болот оюңарды. Апага болгон таарыныч. Көбүбүз ойлойбуз, биз таарынбайм деп ойлойбуз, бирок чынына келгенде бизде баары бир таарынычтар жатат, кичинекей балалыктан келген капачылыктар жатат. Бирок биз аны мындай эме кылбайбыз депчи. Таарынбайбыз деп ойлой беребиз, бирок бул разборума кел, мен сизге ошол нерседен дагы арылганы жардам берем, типа. Например, могу нерсени деле я просто взяла интернеттен алып туруп эле кыргызча жазып койдум и все. Никогда разговаривай со мной в таком тоне. Сейчас я тебя проучу. Ты отправишься наверх в свою комнату и будешь сидеть там до тех пор, пока я не разрешу тебе выйти. Еще как пойдешь. Посмотри на себя. Ты не выйдешь из-за стола, пока не съешь это мясо. Я вкалываю до полусмерти. Марш с кровати. Ты мыла пол в ванной. То есть, видите, насколько даже такие картинки, видео могут передать боль. Боль вот того, что происходит, да, у людей. Сейчас смотрите, семейно-бытовое насилие өтө көп. Мен анда башкасын барбай эле коюн, келгиле, мен силерге факты менен сүйлөйүнчү анда. Бизде Кыргызстанда статистикада Google'дан карап көрсөңүздөр болот. Это я сейчас готовила контент. Бизде мына. Эмне деп жазылып турат? 8 из 10 браков распались в 2024 году. В чем причина? Элестеткиле, 10 үйлөнсө, 8 распались. Это Россияда. Ладно, Россиядагы кеч бала кылышпайт, бала жок үчүн бат-баттан расстаются еще, да. Кыргызстанда балам үчүн деп да жашагандар көп. Мына 2024-жылдын статистикасын көрүп атасыңарбы? Все разводятся. Не только в России, Казахстан, Кыргызстан. Сейчас я вам статистику покажу. Эмне үчүн? Да, мы друг друга перестали понимать. Отношения. Сүйлөшпөй калды адамдар бири-бири менен. Секс на уровне бытовухи. Настолько уже бытта эле растворяться этип калган, что күйөөсү аялы менен сүйлөшпөйт, иши жок. Она в быту, если брать среднестатистические семьи в Кыргызстане, да, особенно в регионах. Экинчи. Казахстан вышел на 2-е место в мире по количеству разводов на душу населения. Казахстан вышел. Представляете? Эми Кыргызстан. Ар бир 4-чү брак в Кыргызстане расходятся. Почему психология рулит? Вы понимаете? Вы сейчас прям реально классный нишаны окуп атканыңарды. Востребованный нишаны окуп аткан. Отношения ломаются, хромают. Вот эти статистики я вырежу, потом себе в рил ставлю. Я вам идею говорю. Качество текстов. Тексттерди жазат бекен. Посттордун астында тексттерди көп окубайт, адамдар жалкоо да. Бирок тексттер менен дагы можно прям хороший теманы алып, можете продать. Допустим, мен силерге айттым го, өзүңөр жөнүндө пост жазгыла дегенде, ушундай пост жазгылачы, чтоб мен силерди окуп туруп сүйүп калайын дедим. Мен силерди окуп туруп сүйүп калайын, өзүңөр жөнүндө пост. Мен алайда чоңойгом, мен 10 баланын улусу болчумун, 10 сиңдимди чоңойтком, үйдүн улусумун. Алайда мал баккан учурлар болгон, жолго чыгып өрүк саткан учурларым болгон, алма саткан учурларым болгон, шоро саткан учурларым болгон деген сыяктуу пост окусам, мен балким айтмакмын. Кандайсың, блин, мен дагы көлдө жолго чыгып өрүк менен алма сатчумун. Всё, ты мне уже ближе по душе. У нас уже мындай окшош эме пайда болду. Башка психологко караганда сага уже мен тартылышым мүмкүн, потому что мы с тобой схожи. Это так работает. Тексттерди түшүндүңөр, дальше. Ушинтип анализ кылып кете бересиңер. Чийип атасыңар өзүңөр, Среднее количество комментариев. Бул активность деген жакты карап атабыз, бул жакта. Основной это вот Инстаграмды карайбыз, андан кийин активдүүлүктү карайбыз. Канча комментарий жазылат экен? Канча пост жазылат экен? Мисалы үчүн мага замечание берилди.
белгилүү эле психолог Кыргызстанда, атын айтпай эле коеюн. Салыштырды. Ой, мындай го аныкы пост эме инстаграмы мындай го депчи. То есть биз күнүнө 2-ден 3-төн рилс чыгарабыз аткан эжеге. Мен анын канча комментарий, канча лайк карабайм да. Мен только конечный итог, результат, сколько продаж карайм. Результат, деньгини караймын. Бул мырза болсо комментарий канча, лайк канча коет экен эл деп карайт экен да. Биздин инстаграмдычы. Анан анча эмес го бар акчасы деди. Ал сөз мага тийди, потому что я продюсер и партнер. И я сразу дала, сразу акчага адамды нанимать этип туруп, бүт инстаграмды оңдоттуруп атам да. И второй момент, мен айттым да, сиз билесизби, говорю, мен канча комментарий, канча лайк коет экен, мага абсолютно все равно. Я смотрю, мен күндө мага 10 адам подписка болду, 20 адам подписка болду, мен вообще санабайм аны. Конечный результатты карайм. Сколько денег в кассе. Все. Ал болсо айтты, тиги психологдун астында 1000 комментарий жазат экен элдер, 5000 лайк коюлат экен десе, мен айттым да, мне абсолютно все равно. Зато масштабы у нас выше. Понятно, да? Ана бир психолог мага келгенде, менде 10 адам отписка болду, 5 адам отписка болду деп берчү да. Да мне пофигу, сколько отписок, сколько подписок. Мои люди всегда со мной. Все. Невозможно всем понравиться, да? Мы не деньги, что всем нравится. Среднее количество комментариев. Карайсыңар, активдүүлүк кандай экен? Количество — это активности. Качество, то есть канча адам лайк басты, канча комментарий бар. Лайктарды сатып алса болот, но это нам не нужно. Зачем нам боты? Силердей жандуу адамдар керек да бизге. Силерден ушундай жандуу адамдар келип разборлоруңорду сатып алат. Жандуу адамдар келет силерге. Демек, нам не нужно боты покупать. Правильно? Я сейчас могу за 100 000 купить себе 1 000 000 подписчиков, но мне это не надо, потому что анын ичинде Бангладеш, Пакистандар болот, башкалар болот. Кереги жок ал нерсе. Дальше, самая классная часть — это продажага келдик. Биз конкуренттерди, коллегаларды караганда көзүбүздү ачып карашыбыз керек. Мен силерге атайын азыр рилстерди эмнеге көрсөтүп атам? Видеону ачкылачы, карагылачы, в чём она одета. Смотрите, как она выглядит, деп атам бир четичи. Это очень важно. Это очень важно. Как кантип сүйлөп атат психолог, кандай кийинип алган, коллегаларды көргөндө сиздерге сонун идеялар келет, сонун мотивациялар келет да. Как нужно выглядеть, почему ошондой образдар кийинип атат, эмнеге ошентип сүйлөп атат и так далее. То есть, видите, вот здесь тоже, как это работает. Мой муж не зарабатывает. Вот прям реально крутая тема, да, вот такие фигурки ставят. Это прям реально тоже хорошо продает. То есть ушундай идеяларды силер карап өзүңөргө дагы колдонсоңуздар болот. Келгиле, эми сатуу бөлүмүнө келдик, сатууга келдик. Точки касания с аудиторией деген эмне? Силер мыкты психологдорду караганда, мыкты коллегаларды караганда, мындай да, силерге инстаграмга бирөөлөр жазса жооп бересиңерби? Лайк басасыңарбы? Бирөө бир нерсе деп жазса, жүрөкчө жөнөтүп, реакция отправлять этсе, рахмат деп жазасыңарбы же жазбайсыңарбы? Или вы холодные, пофиг вам, вы не отвечаете. Өзүңөр башкаларга жазасыңарбы? Силерге эч ким жазбаса, значит, силер башкаларга жазбайсыңар. Точки касания с аудиторией. Так, давайте биздин бир кыргыз психологубузду алалы. Прямой эфирге чыгат. Прямой эфирге чыгып кызмат кылат. Прямой эфирге чыгып кызмат кылат, полезный эфирлерди кылат, польза берет. Гүлзина айым айтты го, мен бесплатно эч нерсе бербейм деп. Даже эфирлерге чыкпайт экен, эфирлерге чыгып диагностика кылбайт экен, эч нерсе бербейт экен адамдарга, эч нерсе бербейт экен. Она ничего не дает. Прямой эфирге чыгат. Точки касания с аудиторией. Прямой эфирге чыгат. Жума сайын элиме кызмат, жума сайын суроо жооп кылат. Жума сайын суроо жооп кылат. Суроо бериңиздер дейт да, ошого официалдуу түрдө жооп берет. Стористерден ответ кылып, ошо жооп берген ответтерин угам. Ошол ответтерде
Прям сонун жооп берсем, месинде бирдеңке бар экен, мындан бирнеке барып окуса болчудай деген ой келет. Элде да ошондой ой келет. Кандай кылат иши аудитория менен? Жандуу жолугушууларды кылат. Жандуу, акысыз. Хорошо. Когда урок закончится, куплю. Жандуу, акысыз жолугушууларды кылат. Так, бул экинчи психолог не? Шоколад. Хорошо, И хорошо. жвачку. Хорошо, И клуб. хорошо, хорошо. У меня дети пользуются моментами. Ретрит кылат. Бул дагы жандуу жолугушууларды эмне кылат? Прямой эфирге, постоянно эфирлерге чыгат. Reels эч нерсе чыгарбайт, только эфирлер менен чыгат. Эфирлер, WhatsApp группа. WhatsApp группаларда польза берет. Telegram каналы бар. Отзывдарды чыгарат. Отзывдарды окуп алып эле. Отзывдар сатат на самом деле. Так, бул түшүндүңөр да, эл менен кантип касание кылат. Бир адам сатып алыш үчүн 10 касание жасайсыздар. Мисалы үчүн азыр Гүлзина айым, я не знаю, она продажник или не продажник, келген менин насачылыгыма деп бир айтып коюп эле, азыр элдин баары мага чуркап келет деп, может, она ожидает. Такого же не бывает. Бир адамга 5-10 касание жаза алыш керек. Минимум 10 касание жаза алат. Это созвон, WhatsApp, звонок, встреча, может, диагностика, прямой эфирге чакырып, мастер-класс, тренинг, жандуу жолугушуу өткөрүңүз 10 адамга, Москвада, Бишкекте хотела сказать. 10 адамга жандуу жолугушуу өткөрсөңүз болот, Гүлзина айым. Продуктовая линейка деген эмне? Мен Гүлзина айымдын магазинине кирсем мага эме эле сатып атат деп кой да. Кызыл футболка эле сатып атат мага кечке. Я не хочу красную футболку, я хочу джинсы, кроссовки и красную футболку. Я готова отдать вам деньги. Она мне все время пихает красную футболку. Вы понимаете, о чем я сейчас? Түшүнүп болуп атабы, эмнени айтып атам мен азыр? Я у нее хочу наставничество купить, а она мне свой разбор пихает. Это называется ассортимент. Ассортимент. Бул психолог только 1000 сомдук курс сатат и 6000 курс сатат. Насаатчылык жок. Наставничества у нее нету, потому что она не хочет возиться с людьми. Ну, у нее есть подписчики, зачем ей это, да? Наставничество жок. Бияқта болсо кандай? Здесь, по-моему, у нее курс 3000 стоит. И сам себе дегени, по-моему, 35 стоит. Продуктовая эме экен, баалары бияқта экен, ценовая политика. Бияқта сиз эмне курстары бар билип чыгышыңыз керек. Допустим, бияқта там 1000 сомдук курс бар. 1000 сомдук курс. Дальше там 6000 курс. Дальше там, допустим, 50000 курс. И наставничествосы там 200 000. Ценовая политикада есть ассортимент. Мен силерге барып, и мага Асель айым, мага бир разборыңыз жетпейт го. Анда мага сиз айтышыңыз керек да, бир разбор жетпейт. Давай анда бир разборум 5000, бирок давай бир ай сага жума сайын разбор жазайлы. 2 ай бою иштешели. Жума сайын сага онлайн эле разборлор жазайбыз. Үйдү бекитип алып, эч ким жок жерге мага видео звонок менен чаласың. То есть анда 5000ден эмес, анда 35 000 болот сага. 2 ай зато жумасына 2 жолудан разборлорду жазайм сен менен, өзүң менен жекече иштешем. Ты была там, я не знаю, зордукта алып зомбулукта келсең, зомбулук көрүп турсуң, там сексуальный блок у тебя, давай тогда индивидуально, анонимдүү түрдө иштешели. 2 ай 35 000 болот. Дароо төлөм аткарсаң 30 000 болот. Я сейчас вас учу, как продавать, Гүлзина айым. Продуктовая линейка түшүндүк. Ценовая политика, бааларды жазабыз, наличие отзывов и количество. Эмне үчүн мен Гүлзинага 35 000 беришим керек? Отзывдар бар бекен? Кана, Инстаграмында жок го? Бул көчөлө баштаган психолог окшойт. Ишенбейм, 35 000 турбайсың сен. Ошентип айтат клиент, ичинен айтат. Келбейт, не будет покупать. А мен азыр силерге в лицо озвучиваю алардын ойлорун. Кана отзывдар? Канча отзыв? 10 элеби? 4 жылдан бери психологияда жүргөнү көрүнбөйт го, эчтеке отзыв жок. Кана? Кому ты помогла? Кимге результат бердиң?
Жаңы эле баштапсың го. Коеюн 1000 сомго эле кылып берейин да мага отзыв. Эме разбор. 1000 сомго эле татыктуусун. 1000 сомго эле кылып берчи. Вот. Отзыв жокпу? Ничего не докажешь. Где результат? Вы сексолог? Инстаграм вчера начали, да, вести? Отзывов тоже нету. Человек не будет монтать, бет кайтпайт. У меня пока нету денег, я с мужем посоветуюсь, я потом приду дейт. Вот это есть такой ответ. Вот когда вы услышите ответ «нет», это будет для вас рост. 10 жолу нет алыңыз, ошондо сиз эмне үчүн мен отказ алдым деп өзүңүзгө суроо бересиз. Эмне үчүн мен отказ алдым? Инстаграмым дохлый окшойт, отзывым аз окшойт, стористерим некачественный, демек не на уровне. Значит, iPhone алышым керек экен, уровень надо поднимать. Хорошо, в течение 3 месяцев, 4 месяцев я куплю. Дальше. Эмне үчүн мен отказ алдым? Инстаграм алып барбайт, личный брендим жок экен. Эмне үчүн мен отказ алдым? Результаттарым, отзывтарым жок экен. Вот, когда в себе покопаешься, почему мне отказали? Мен боларды көрсөтпөй турбаймбы? Мен лучше СММщикке 10-15 миң берейин. Кой мен боларды жазайын. Я лучше 2 разборумдун акчасын төлөп берем профессионалга. Пусть она ведет мне страничку деп мындай. Шарики начинаются открывать. Шарики. Как оно есть, говорю, да, вот здесь. Почему вы можете получить отказ? Почему человек может не прийти? Так оно есть. Ошон үчүн азыртадан ошону кылыш керек да. Бесплатный разбор кылагы атам деп атпайбы ибадат. Кана отзывтарын собирать этип чыгарып атабы хотя бы ошону. Платно жардам бергиси келип атат. А бесплатно не будет результата у них. Каналы продвижения. Бул психолог блогерлерге реклама берет. Таргет, постоянно таргет күйөт. Таргет кетет постоянно у нее и конкурстарды жарыялайт. Конкурс на разборы, конкурс на курска жолдомо и так далее. Бул психолог только таргетте отурат и через учеников. Через учеников продвигается. Дальше анализ кылдык, эми вывод кылганды үйрөнүшүбүз керек. Вывод деген эмне? Вывод деген кыргызча кандай? Вывод кылганды үйрөнөбүз. Азыр мен силерге сүйлөп бердим, кандай вывод кылдыңар? Блин, бекер кылсам да отзывды собирать этишим керек экен да. Мен сага бекер кылып берем, бирок мага отзыв бересиң дешет. Кээ бирөө ушинтип эле айтат. Такалапчы. Макул, мен сага бекер кылып берем 3000 разборумду, бирок мага отзыв жазап бересиң деп айтыш керек. Ошентип айтып атасызбы, бадатайым? Или хорошо, мен сага бесплатно жазап берем деп атасызбы? Вы знаете, сколько мне люди бесплатных курсов дарят? Мобилография, разные. Вообще ачпайм деп коюңуз, ачпайм. Бесплатное не ценится ж. Ачпайм вообще. Уялганман, жолугушууларга барам эптеп. Всё. А вот өзүм жанталашып, акча чогултуп, карыз болуп алган курсумду өлүп талып, жанталашып, бүт конспекттеп чыгам. Это человеческая сущность такая. Все люди такие. Бесплатное не ценится, не будет результата. Азыр кандай вывод келди силерге? Собирать отзывы, да? Менде отзыв аз экен, собирать отзывы. Азыр макул болбойм деп атасыңар. Ким билет, балким 5 ай, 6 айдан кийин болом деп чыгасыңар. Я вообще говорю. Собирайте их, выкладывайте. Это как фотоальбом Инстаграм ваш. Дальше. Инстаграм. Рилс. Мне кажется, вы все настолько забиты своей эмейлериңер менен, болдор менен, что во внешний мир очень тяжело идти. Что можно улучшить? Реклама. Таргетке акча вкладываться. Айына 10 разбор жазасам, 2 разбордун акчасын таргет кетирүү. Реклама кетирүү. Таргет жок, эч бир курс сатылбайт. Мага тоже налей, пожалуйста, воду, дай холодную. Кандай идеялар келди? Азыр мына. Мен элге кызмат кылбай турбаймбы? Алланын ыраазычылыгы үчүн деле жума сайын суроолорго жооп берип койсом болот эле го. Балким бир 10 ай алдын бирөөсү менин сторисимди көрүп жашоосу өзгөрүлүп кетсе, бул деле канча салым. Значит, мен элге бербейт экенмин, польза. Мага мисалы үчүн мен эфирге чыкканда эле туулган күндөрү жайт да магачы.
Ошон үчүн прямой эфирге чыгып польза берем менчи. Эртең бүрсүгүн 3 күн подряд прямой эфирде кечке польза берем элге. Анан жума сайын суроо жооп кылыш керек да, хотя жума күнүбү, 4-күнүбү, 3 күнүбү чыгып алып суроолорго жооп беришиңер керек. Эч ким жазбаса, өзүңөр суроо жазып алып берип, отвечать ете бергиле, макулбу? Потому что у вас мало подписчиков же. Ошентип суроолорду берип, өзүңөр сүйлөй албасаңар, мынтип сүйлөй албай деп коркуп, камерадан коркуп атсаңар, анда жөн эле текст менен, однотонный фон менен, сүрөт менен эле жооп бере бергиле, текст менен жазып. Там, допустим, күйөөм ичет, эжем эмне кылсам болот, күйөөңүз ичип атсак, текст менен сүйүү бериңиз, там мээрим жетпей атат, эркек эмнеге ичет, сүйүү жетпегенде ичет, там энергия бербегенде ичет, короче, өзүңөр кандай жооп бересиңер, өзүңүн источники свои, өзүңөрдүн точкаңардан жооп бересиңер да, ошондой сыяктуу. Дальше, прямой эфирге. Мне холодную воду, пожалуйста. Холодную. Тема для прямых эфиров. Эң көп берилген суроого прямой эфирге чыгып, сени бир адам көрсө дагы, сени 100 адам көргөндө отуруп алып, сүйлөп айтып берип туруп, сактап туруп чыгарып коюшуңар керек. Ал записти көп адам көрө берет. Инстаграм продвигает тех, кто выходит в прямые эфиры. Вот, например, у Нилюфары же очень хорошая тема, но она вообще мындай ичине катып алып, эч нерсени чыгарбай отурат да. 4 года учится в психологии. Дальше. Тема самых комментируемых постов. Например, келиндик кызматта кантип ийгиликтүү болом? Кайын журт менен жашап, кантип ийгиликке жетем? Вот эң көп комментарий жазылган ушул пост болгондуктан, значит, мен элге ушул нерсе кызыктырбайбы деп ошону пост алып, сторис прямой эфирге чыгып, келиндик кызматта дагы кайнене, кайнатаң менен, кайын журтуң менен жашасаң да, келин катары, аял катары реализованный болгуң келеби? Анда биринчиден личный границаларды, өзүңө убакыт бөлгөндү, мону, то есть канча аял, кайын журт, келиндер жашашат, кайын журт менен, кайнене, кайната менен толтура андай келиндер. Вот, значит, для них нужно сделать прямой эфир, сохранить. Мен баягыда максат жөнүндө прямой эфир чыгып айттым элем, до сих пор комментарий жазып атышат. Представляете, очень многие люди не умеют ставить цели. Максат жаза алышпайт, максаты жок жашашат. Сиздер азыр более-менее көп тема, макул психология эмес. Өзүңөрдүн нишаңарда көп теманы билесиңер да. Например, Нилюфар эжеде канча тема бар, допустим, как получать оргазм, как забеременеть, я не знаю, как считать овуляцию. Очень много людей не знают. Как, билбейм, медицинские точки зрения. Эмнеле? Нутрициологияда баягы мага нутрициолог келип үйүмө бир нерселерди алып берди. Она была в шоке от того, что я не знаю, для чего нужно специи покупать, зире, эмне үчүн 7ден кийин тамак жебеш керек, эмне үчүн тамакка салат кошуп жешим керек. Ошондой тупой суроолорду бердим мен. Эмнеге тупой суроо бердим да, билим жок болсо тупой болом да, нутрициологияда билимим жок болсо, я не медик да, ошондой суроолорду бердим. Билимсиздик. А силер билип аткан нерсе кээ бирөөнө жок. Это билимсиздик. Часто спрашивают. Купи. Эчтекени урбайм, куписи. Вот получается, да, комментарий. Түшүндүк, Вам нужно учиться, вот көзүңөрдү ачып туруп, психологторду сүйлөп, силерге окшогон эксперттер сүйлөп атканда уже көзүңөрдү ачып туруп, көрүп баштасаңар болот. Кундуз фотосессия кылгам, несколько постов жаздым на русском, только перевод кылып чыгарайын дегем. Я не дома, Кутман кеч барыңарга дейт. Саламатсызбы Кунзеже, сексуалити канча баасы дейт. Сексуалити канча? Сексуалити, сейчас я вам объясню. Муну айттым, сексуалити. Боже мой. Нет, мне просто шоколад. Нет, мне просто... Заберите меня в Нет. Дубае, пожалуйста, куда-нибудь подальше. Просто... Хорошо, я куплю. Купи быстро. Сейчас, 10 минут мне дай. 7 Да, 10 минут дай мне. 10. Да. 10 минут дай мне. Нет, 2. Хорошо, иди. Нет. Сексуалити, карагыла.
талдоо чебери насаатчылыкты окугандарга. Sexuality. 15 февраль. Мам, купи сейчас. Господи, мне надо. Еще Аине купи. 15 Шоколад. февраль башталат. Мама, Аине Хорошо, шоколад. хорошо. Аине 15 февраль башталат. Ичинде sexuality курс Инна Тляшинова. Давай, купи. Мне купит Аине шоколад. Хорошо, я куплю. Купишь, давай. Еще Подожди, 5 минут мне дай, я тебе сказала. Жакшы кыз бул. Блин, я извиняюсь, sexuality, да? Инна Тляшинованы. Мне надо показать, в каких условиях я работаю, да? Инстаграмда ойлошот экен, мен жырга эле жүрөт депчи. Инна Тляшинованын мастер разборов sexuality курсуна 1 год доступ. 1 год доступ. Дальше мастер разбор курсуна 1 жыл доступ Иннадан. Инна Тляшинованын мастер разборов сертификат. Сертификат. И sexuality деген мастер sexuality деген результат сертификат. Заткан айым. Сейчас я покажу вам. Вот такой сертификат вы получите, получается. Момда сертификат аласыңар, мастер разборов деген, момда сертификат аласыңар от академии. И вот sexuality деген, мастер sexuality деген сертификат. Сертификат аластар. И плюс талдоо чебери 1 жыл доступ. Силердики бизнес насаатчылык болгондуктан, бизнес. Мисалы үчүн мурун окугандар 1 жыл доступ. 1 жыл доступ. Мои курсы все 1 жыл доступ. Не все, а 3 курса. Мои курсы 1 жыл доступ. Карагыла, талдоо чебери. Мисалы үчүн буга чейин талдоо чеберини окугандар кайра келсе, азыр жаңыланган талдоо чеберини берип атпайсызбы силергечи видеолорду операторлор менен тартып атат го, заткан эжечи разборлорду. Ошону 1 жыл доступ. Бизнесте тартылып аткан сабактар бүт баары ошо 1 жыл доступ и подарок трансформация. Трансформация курсу. Обратный связь менен плюс еще 1 жылга. Кааласаңар ушунун баарын окуп алып туруп курс же насаатчылык кылып алгыла. Кааласаңар, билбейм, вот все, что можете, сделайте, да, если хотите, да. Получается, сколько это стоит? Это стоит 150 тысяч сом 2 айга. 2 ай. Ичинде эмне бар? Ретрит бар, фотосессия бар. До 15 февраля 50 миңди бөлүп төлөсөңөр болот. Или кандай, вот кто хочет рассрочку, вот 50 миңди бөлүп төлөп туруп 100 миңди можно оформить. 100 миң сомду можно оформить через кэш. Через кэш тую, либо М+. Либо через М+. Кэш тую 6 айга берет. Өзүңөргө эмес болсо дагы через знакомых можете оформить, офиске барып алат. М+ болсо 3 айга берет. М+ болсо 3 айга берет. Вот так можно оформить, либо если 2 ай окуйт экенбиз, рассрочка 1 ай деп, мисалы үчүн 2 ай окуйт экенбиз, 1 ай бөлүп төлөө кылбайсыңарбы десеңер, обычно 180 болот да, рассрочка кылганчы. Рассрочка кылган 180 15 мартка чейин. Ошон үчүн мен Гүлзина эжесине эмне дедим? Идите, зарабатывайте деньги, идите. 35 миң сомдон 2 айлык или 1,5 айлык, 2 айлык насаатчылык саткыла барыңар. 5 адамга сатсаңар, насаатчылык деген эмне? Жумасына онлайн 2 же жума сайын 5 сааттан разбор жасасаңар, 2 айга 35 миң тим эле ит арзан, извините меня. Насаатчылык саткыла. 5 адамга бар билимиңерден акча тапкыла. Вот если хотите, вот вам мотивация. 35 миңден 5 адамга макул. Дароо төлөсө 30 миң кылып бериңиздер. 5 адамга. Мен силерге азыр эме берип атам. Мотивация берип атам, дебеймби? 30 миңден 5 адам, это получается сколько? 5 и 3, 18, 180 тысяч сом.
Рассрочка 2 ай окуйт экенбиз, 1 ай рассрочка бер десеңер, 35.000-ди кантип бөлүп берсеңер болот. Силерге айтып атам мен азыр. 35.000ден сатсаңар, если айымдар бар болсо, 2 айга 50.000 очень отличная. Я вам зуб, жан, эмне кылам деп суроолор пайда болот силерге. Используйте этот шанс, используйте. У вас еще впереди 1 месяц, даже меньше месяца осталось. Так что прям дергайтесь. Вы почему такие все медленные, спите? 35 тысячты силерге кандай өзүңөрдүн мына Гүлзина айым да, допустим, к примеру, что там арадан өзүн уверенный сезгендер бар болсо 50.000ден 3өн алгыла. Канчадан чыгат экен? 5.000. 5.000 болгондо канча? 15-20.000 болдубу? Боякта 5.000 эмес, бояктан уже 15.000 или 10.000 кылып коюңуз, уже майдалатпай. 10.000. Боякта 10.000. 20.000, 25, 30. И аягында 5.000. 2 ай насаатчылык алсаңыз, 1 айдын ичинде ушинтип бөлүп төлөсө болот. Сизге дагы как раз удобно болот, Получается 35.000ден 180.000. 5 аласыз. 5өн алган жакшыбы же 3өн алган жакшыбы? Конечно, 3өн алган жакшы. Покруче чекке. Но 50.000ге өзүңдү сезиш үчүн 35.000ден баштасаң, эмкисинде 50.000ден сата аласың. 50.000ге саткандан кийин эмкисинде уже 70.000ге сата аласың, акырындык менен. Менин насаатчылыгым убагында 15.000 болгон. 15.000 сом 2 ай окутчумун, элестеткиле. 15.000 сомдон баштагам насаатчылыгымды. Эгерде 15.000ден баштабасам, такша албайт болчумун. Биринчи насаатчылыгым монтип зум чыгара албай, сүйлөй албай, эмне деп сүйлөйм деп калтырып атып 15.000ден баштагам. Андан кийин 25 болду. Андан кийин 40.000 болду. Андан кийин 40 болду. Андан 5 жылдын ичинде, 4 жылдын ичинде. Экологично расложи. Сразу боло берген жок. 25.000ге көтөргөндө элге да результат берип, өзүмдө уверенность пайда болду. Дагы да курс сатып алдым. Дагы да бир нерсе жетпейт деди, дагы сатып алдым. Бул прогревтерди үйрөндүм, муну үйрөндүм. Акырындык менен чек өстү, өзүм окуп атканымды көрсөттүм. Дагы результат бердим адамдарга, дагы курстарды сатып алдым. Эксперттүүлүгүм үстүндө иштедим. Эксперттүүлүгүмдүн үстүндө иштедим. Если я себя чувствую некомпетентной, я учусь с этого. Вот я вам немножко сделала понимание, как это нужно делать. Идите, Инна, сертификаттарды бербей калган канча убакыт өттү, Прям классная возможность сейчас прям поработать и получить. Силерге это даст классную возможность. Даже амбассадорлукка биз Именно даже среди наших учеников. Хотим, конечно, видеть. Ошол күнүнөн кийин башталса болмок дейт. Бул сабактар биринде бүтөт да. Вы можете тогда прийти 15 февраля эмес, 15 марта же 15 апрельге келсеңер болот. Это ваше право. Если хотите, можете 15 апрельге же мартта болбойт го дейм, апрельде же майда болобу, не знаю точно качан болот. Апрельде, наверное, 15-нде. Или 1 майда. Хотите, ошондо келгиле. Без проблем вообще, это ваше право. У вас есть желание приходить? Я не дома дейт. Окей. Ошол, силер сурадыңар, мен силерге айтып бердим. Что еще? Кандай суроолор бар? Суроо бериңиздер. Суроо барбы мага? Анализ кылып, 3 конкурентти коллеганы анализ кылып, вывод жасасаңыздар сонун болот. Вы начнете по-другому смотреть. У вас башкача көз караш менен карап баштайсыздар да, ужечи. Мындай да,
сексуалитини эмнеге биз сунуштап баштадык? Бизде планда жок болчу, но предыдущий потокто окугандар, талдоо чебери, бизнес насаатчылыктагылар Иннадан сертификат берет экенсиңер деп алар хотят. Биз дагы алып калалы сертификат деп атышат. Өздөрү жазып атышат. Бизде где-то бир 60-100 адам окуптур. Бизнес насаатчылык, талдоо чеберинчи. Ошонун ичинен 10 келет го деп ойлоп атам. Ну, это средняя статистика, да. Анан суть в том, что пока есть возможность, да, если хотите, да, можно прийти. Анан аларды кайра талдоо чебери окутпай, сексуалити, да. Инна Тляшинованын өзүнүн курсу сексуалити и мастер разборов. Кайра талдоону окутпай, потому что алар айтып атышат, биз биринчи окуганда 2 ай бою өзүбүздүн болубуз менен иштедик, эми даяр болуп калдык элге чыкканы депчи. И тем более возможность, да, получить сертификат от Инны. Вот. Моя задача была рассказать вам, силердин суроолоруңарга жооп берүү болду. Решение, конечно же, от вас. Что еще? Да, биринчи экинчи результаттары боюнча биринчи место Заткан Жусупова менен жеке онлайн 1 саат разбор кылуу. Экинчи место что мне получает? Да, Инстаграм боюнча упаковку получает от меня. Үчүнчү место это там разбор от Элины Аим, если хотите, и так далее, от куратора, да. Бүгүн айтам кураторго, чтобы она упаковала результат. Үчүнчү орунду бүгүн бөлүштүрөбүз, чатка ким жазды и так далее. Ошо, мага суроолор барбы? Так, четверг бизде жандуу жолугушуу. Азыркы немени насаатчылык боюнча сабак алганда фото менен чыгарыш керекпи, рекламаны же кара сөз менен жазып чыгарганда эле нормально кетеби? Вам надо мынтип отуруп туруп насаатчылык деген эмне, насаатчылык кандай өтөт? Экинчи видео. Насаатчылыкта кандай айымдарды алам, кантип иштешебиз? Насаатчылык разборлор болот. Эгер Москвада турсаңыз, анда жандууда жума сайын жолугушабыз. Жандууда разбор жасасак болот. Онлайн VIP тариф дагы болот. Толук маалымат алыш үчүн мага WhatsApp-ма жазыңыздар. То есть диагностика акысыз. 15 мүнөт диагностика кыласыз. Мага насаатчылыкка келем деген аялдарды биринчи мен 15 мүнөт диагностика кылам. Точкасын сурайм, колуман келеби, жардам бере аламбы, ошол аял менен мен иштешким келеби. Мисалы үчүн мага даже 200 000 төлөйм деп алып, мен убактым жок, мен окубайм, баарын мен үчүн кылып кой деп монтсе, мен аны менен иштешпейм. Эжеке кечирип коюңуз, рахмат, до свидания. Түшүнүңөрбү? Болот да, внутри что-то кокает. Я не хочу с тобой работать дегенчи. То есть вам нужно посмотреть. Ана мисалы үчүн отуруп алып, точно результат болобу? Анан мен сенин 2 айлык насаатчылыгыма келгенде точно күйөөгө чыгамбы? Точно төрөймбү? Деп ушундай болсо, балким өзүңүз иштегиңиз келбейт. Я серьезно говорю, ошондойлор да бар. 100%. Бар, ооба. Анан бир разбордон точно бойма болобу деп анан отурса элестетиңиз. Ооба. Я честно говорю, я видела таких просто, очень много таких. Мен түшүндүм, неме көбүнчө головаши говоря менен сүйлөп айтып чыгарышыбыз керек экен да, Текст, фото, видео болот, бирок анан кааласаңыз видео. Анан ойлобоңуз, стористен эле мага Азелдин баары чуркап келет деп. Жок. Видео 3 видео тартыңыз, ошентип отуруп алып. Кандайсыздар? Мен өзүмдүн насаатчылыгыма 2 айлык жеке иштешип, жеке разборлорду жазоого 3 айымда алам. Менен 70% арзандатуу менен 3 айымды алам. 100 000 насаатчылыгымды 35 000. 75% арзандатуу. Я вас учу продавать сейчас вообще-то. Очень смешно, конечно, может, со стороны. Вам нужно вот это вот так сделать, 3 видео записать, WhatsApp-тарына, личкаларына жөнөтүңүз, кимге разбор жазат. Анан диагностикага алыңыз. Кандайдыр бир суроо бар болсо, можете написать, я вам подскажу. Ошол? Рахмат, чоң ыраазымын. Дагы кандай суроолор бар? Алгыла, насаатчылык алгыла 35 000ден. Давайте. Хотите, заработаете денег на 15 февральга. Я вас мотивирую. Дальше уже там бүткөндөн кийин анан уже все уже башталат. Там эмне кылам, кантип акча табам дейсиңер.
Вот я подсказываю, это не только для Гульзина и Жежи, Айым. Это всех касается. Это же круто. Бар билиминен, мээңдеги билимдер менен мотивация. Но здесь разные же может быть случаи. Мисалы үчүн менде келген жана юрист айым өзүнө 30 миңди сезбей атат. Я недостойна 30 миң. Мен психологияда көп биле албайм, бере албайм, эмне кылам деп коркуп отурат. Я говорю, ошол аял сиз менен жандуу жолугушуп, просто сүйлөшкөн үчүн готова платить вам деньги десем да, коркуп атып араң алды 30 миң. Представляете? Человеку 43, 12 жыл юрист, но такие страхи. Такое тоже бывает. Нужно идти в эти страхи и делать. Ал болсо жөн эле жолугушуп сүйлөшкөндөн кайфует. Вы все достойны. 30 тысяч хотя бы точно достойны такой. Я бы хотела, чтобы по 50 тысяч продавали вы, по 100 тысяч, но что делать? Говорю, не делаете. Вы все взрослые женщины, мне вам. Ошол айымдар, барыңыздарга ыраазычылык билдирем. Давайте зарабатывайте деньги, монетизируйте свои знания. Анализ конкурентов кылыңыздар. Буга чейин да тапшырмаларды бергем. Менин оюм боюнча силер аткарбай атасыңар. Макул. Я не буду это прям эме кылыпчы. Вы же все взрослые. Почему не делаете? Не могу понять. В четверг саат 12-де жолугушабыз, как обычно, эмеде Мойхотелде. Мастер разборов сексуалити боюнча пятница күнү Майхотелде жолугушуу болот. Кофе брейк саат 12-де. Каалоочулар болсо келсеңиздер болот. Амбассадорлук боюнча мен Изаткан эже экөөбүз болобуз. Талдоо чебери жанагындай сүт чегиңерди көтөрөсүңөр, консультацияңар 2 миң эмес 5 миң болот деп чакырып атам. Разбор алса реально эле консультацияларын көтөрүшөт да. Жөн эле сөз менен сүйлөбөй, разборду уже колдонуп баштаса, методиканы үйрөнүп алса өздөрүнө жакшы да. Анан албетте я их приглашу, а уже дело их, когда они готовы будут, придут. Ошол барыңыздарга ыраазычылык билдирем. Азаматсыздар, всех вас люблю. Скоро будет у нас выпускной. Будем веселиться, тусовка будет, онлайн выпускной болот. Ага чейин жакшылап иштешип, прям активдүү болуңуздар. Четвергте келип, жандуудан дагы көп алыңыздар. Билинбей эле дагы 1 ай көз ачып жумгуча өтүп кетет. Бул четверг келиңиздер, иштеңиздер. Пока я тут каждую неделю выхожу, делайте вот это все. Кылып прям жазаңыздар. Ошол барыңыздарга ыраазычылык билдирем. Всех вас люблю. Всем пока. Мен да ыраазымын, чоң рахмат. Пока. Пока-пока. Всем пока-пока. Пока-пока, пока-пока. Вот психологи, очень классные женщины, которые не снимают сторис такой.